Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Бул Дордой базары. Дордой базарын илгери парковкага деп алган жерлерин, тротуарга деп алган жерлерин качан кайтарат? Мына могу знактарды былтыр баардык жагына койгон эле моундайынан. Быйыл знактарды алып, могул жерде эле калыптыр. А бирок могу тротуар, эл баса турган жерди место кылып алган. Элдин баардыгы мына чоң жол менен аралашып басууга туура келет. Кана, кечээ мэрия тазалап атат, тротуарларды тазалап атат, эл баса турган жерлерди алып атат деген. Кана, мэрия иштеп атабы, барбы? Мына элдер жарымы бул жака салса, батпай калат эле. Жок, машиналар менен аралашып жүргөнгө туура келет. О, мэриянын планында бар эле дегендер, кайдасыңар? Мэрияга ошентип такылдатып, видеону салып турбасаң, иштебейт алар. Бир аз иштемиш болот да, кайра тартпай койгон күнүңдөн баштап токтотуп коет. А парковкаларды кайра бүт баардыгын парковка кылып алган. Ана знактарды былтыр койдурган элек, азыр аны текшерген эч ким жок. Мына жолдон бери место кылып алган.